Кезекте дагы бир Периск аттуу Макси База пассажир Спринтер ушул базарда сатылууда. Дагы бир жолу ассалам алейкум, алыскы жактан көрүп жаткан мекендештер, амансыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Ушул Спринтер дагы Россиядан келген, номери учеттон чыккан эмес. Тез арада сатыш керек дейт, тез арада сатамын, акча керек дейт. Жылы 99-жылкы, 2.3, баасы 5900 доллар. Ушул номерге чаласыздар, номери 502 82 79 98 деген номерде. Азыр ээси дагы бул жерде, мен ага чейин тартып чыгайын полностью, анан аягында боло турган баасын сурайын. Бирок реальный машинаны сатышым керек дейт, акча керек. Местасы 17 экен, азыр бул жагынан дагы өтүп көрсөтөм. 17 места общий эсептегенде. Салон көрүнүшү ушундай. Азыр пока бул жерде бир магнитофону жок экен. Скорости ушундай, 5 уступка. Бул жактан эмне деген кнопкалар бар экен, бирок мен точно биле бербейм. Эшикти жаап коелу. Артыңкы дөңгөлөгү, протектору ушундай. Мына машинанын эки четиндеги крылосу пока жок экен, бул жагында дагы эки четиндеги крылосу жок. Бул жагындагы дөңгөлөгү ушундай. Азыр мен бир целый тартып коеюн жакшы кылып. Биякта ушу орундуктарды ачып көрсөтөйүн. Үстүндө дагы бардачогу бар, эки четинде катар буюм салып койсо боло турган. Анан могу эшиги автоматтык түрдө ачылып жабылат дейт. Мына жерде бир кнопкасы бар экен, ошону тиги кызылдын жанындагы кнопканы басса эле, мына өзү алып барып кайра ачып жабат дейт, автоматтык түрдө. Бияктан дагы бир көрсөтүп коеюн. Анан терезе көтөргүчтөргө ручной эле, мындан обычно көтөрүлүп жабып атат. Мына ушундай толук эле сиздерге белгилүү болду окшойт. Эми бир моторду дагы ачып көрөлү. Мен азыр ушул моторду көрсөтүп атканда сиздерге бир нерсени айтып кетейин. Мына кагазда жазып атканда бул жакта туура эмес жазылып калыптыр, 2.3 деп. 2.3 эмес экен, 2.9 муссон мотор экен. Ошону эске алып коюңуздар. 2.9 муссон мотору. Көрүнүшү ушундай. Келип көрсөңүздөр болот. Состояниясы ушундай. 2.9 муссон мотору. Ээси бул жакта, азыр боло турган баасы канча болот? Байке, бунун боло турган баасыны канча дейсиз эми? Болгон баасы 5000 доллар, обменге 5,5. Болгон баасы 5000 доллар, обменге 5,5 дейт. Баасын уктуңуздар, номерге чаласыздар. Мен ушул кагаздагы номерди YouTube'дун астына дагы калтырам, ошол жерде комментарийде, анан описаниядан дагы таап алсаңыздар болот. Оңой эле ошол номерге чаласыздар дагы, баасын сүйлөшүп көрөсүздөр. Сиздерде дагы ушундай шаар ичинде сатамын деген жер үйлөр же участок машиналар болсо, бизге реклама берсеңиздер болот. Биздин номерди дагы ошол YouTube'дун астынан эле тапсаңыздар болот. Комментарийде, описанияда дагы турат. Оңой эле. 771 55 17 96 WhatsApp'тагы бар.